Жүрөктү жана кан тамырларды коргоочу эң мыкты дүйнөдөгү кошулмалардын бири бул кардиомарин. Кардиомарин жүрөктүн иштешин жакшыртат жана кан тамырларды бекемдейт. Анын негизги компоненти наттокиназа ферменти жана L-аргинин аминокислотасы. Наттокиназа — канды суюлтуучу фибринофермент. Ал организмге жакшы жардам берет. Жүрөк кан тамыр ооруларынын алдын алууда кенен колдонулат. Аны аспирин менен салыштырууга болот. Айырмасы, ашказан, ичеги ооруларына мунун зыяны жок. L-аргинин бул жүрөктүн кан тамырларынын стенкаларын коргоочу аминокислота. Кан айлануу процессин жакшыртат жана иммунитетти калыбына келтирет. L-аргининди ачкандыгы үчүн Нобелевский сыйлыкка ээ болгон. Кардиомаринди кандай колдонобуз? Кечкисин үч капсуладан бир маал ичилет.